Дүйнөдөгү чексиз бакытты каалайм. Ата энең сыйлаган күйөөңдү, ата энеге дайым башыңарды ийип турган Ос, аңай. болушуңа да тилектешмин. Жана күйөө балам Равшан, келинчек алдың, кызматын баалап аяп кой. Күнгө чейин сенин үйүңдүн турмуш шартына көмөктөш, дайым түйшүккө салбай аяп кой. Жубайың сага түбөлүк болот аманат, ардактап кара, ал эми сага таянат. Алпештен сүйүп, баркына жетсең жарыңдын, туруктуу, бекем үй бүлө сенден жаралат. Жаман сөз айтып, жүрөгүн такыр оорутпа, жүрөгүн аяз, сезимин анын соолутпа. Бир гана сага тийиштүү таалай бакытын айрылап алуу жеке өзүңдүн колуңда. Бактылуу болгула.